Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областы, Айтматов районунун тургундары, Айтматов району, Кызыл Адыр айылында ушундай Автогаз ачылыптыр, туугандар. Бул Ленин көчөсү, ошону эски мал базардын көчөсү, туугандар. Биз ошо вокзалдан кайрылганда, ылдый түшүп келгенде, бул жакта Кыргыз Продукт деген бар экен, ошонун эле бет маңдайында. Жана дагы бул тарапта Ислам Строй Материал бар. Ушу болжолдоп келсеңиздер болот, мына жолдун боюнда жазылып турат. Эми бул жактан толук маалымат алабыз. Газ коет экен негизи. Ассалому алейкум, кандайсың? Алейкум ассалам. Жакшыбы? Жакшы, кандайсыз? Жакшы. Эми бул газ боюнча түшүндүрүп бер, качан ачылдыңар? Бул азыр Honda CR-Vга газ орнотуп бердик. Бул жакта 54 литровый баллону. Бул мультиклапан, электронный клапан деп коет. Мисалы, машина замокду ачканда бул ачылат, кайра машинаны өчүргөндө жабылат. Безопасный да. Бул ошондо сен газ жок машиналарга коесуң ба? Ооба, бензин менен жүргөн машинага газ коебуз. Жакшы болуптур да анда. Эконом болот экен да, жакшы эле бир талай. 45-50% экономия болот. Ана любой машинага кое бересиң сен ошондо? Ооба, любой машинага кое беребиз. Бизде рассрочка жолдору дагы бар, 4 айдан 6 айга чейин. Паспорттун копиясын бизге калтырасыздар, өзүбүз менен эле договор болуп койдуруп кетсеңиздер болот. Бизде Мисалы? Италия, Польша, Китай бар. Ким кандай койдурам десе, биз ошо клиентке жараша коюп беребиз. Бул жакта баллондору Белоруссиядан келген. Булар баллондор экен да? Ооба, булар. Ошондо булар безопасный да? Ооба, булар атайын. Резинкадай көрүнөт экен да. Темир болот атайын, 3 миллиметр болот. Бирок размерлери ар кандай машиналарга жараша болот, э? Машинанын эмесине жараша, чоңу бар, кичинекейи бар, ар кандай. Бул жакта цилиндр бар, колбаса сыяктуу. Бул Камрилерге койсок болот буларды. Ушундай да койсо болот, э? Ооба. Өтө жакшы экен да, буюрса. Бул жакта бизде мындай оборудованиялар бар, ушундай комплектте болот. Бул компьютеру, фильтри, датчиктери, мына кнопкалар болот, проводкасы, форсункасы бар. Анан дагы бизде свечалар дагы бар, атайын 30 000 километр гарантиясы менен. Заводской газдардын колодкалары бар, фильтрлери бар, туугандар. Ушундай болгон фильтрлер бар, алмаштырып беребиз өзүбүз. Чалып, жазып келе берсеңиздер болот. Колодкалар дагы атайын жакшы оригинал колодкалар, алдыда, артында экөө тең бар. Ичинде канча, объемдору кандай булар? Бул жакта 60 литровый, 50 литр газ батат. Атайын запас менен 50 литр бата турган кылып жасап беребиз. Бул машина жазаткан экен? Ооба, бүгүн азыр койдук. Бүгүн эле койдуңар? Бул жагынан көрсөтөйүн. Бул жакта ушундай компьютер болот, газдын компьютеру. Мына бул жакта редуктору, фильтрлери, шлангилерин коюп беребиз. Бул жака да орнотуп берет экенсиңер, э, ушундай нерселердин, атайын газга тиешелүүлөрдү? Ооба. Безопасный бекен мына? Өзүң кандай, канчадан бери, канчаны койдуң? Мен өзүм 5 жылдан бери ушундай газ менен иштеп атабыз. Атайын клапандар болот, экономия жакшы болот. Бишкекте да точкаларыбыз бар, Бишкекте, Ошто. Безопасный. Степке баардыгына кете берет? Ооба, любой. Бул машинага канчага бүттү мисалы? 32 000 сомго коюп бердик, бир жыл гарантиясы менен. Гарантиясы бар бир жыл? Бир жыл гарантиясы менен. Жакшы экен, 32 000гө бүттү, зато канча эконом болуп жүрөт экен буюрса, э. Бензин жок жерлерден газ менен кете берет дальше. И то атайын ушундай местолор бар экен да, жакшы экен бул жакта. Ошондо запаскалардын ордуна коет экенсиң? Ооба, запасканын ордуна, багаждын ичине койсок болот. Ушул жердесиң же дагы филиалдарыңар барбы? Пока ушу Таласта ушу бирөө эле. Бул жакта, бул жака заправочныйын коюп бердик, ушул жактан газ куюп. Ушул жактан газ куят. Ушул жерден куюлат экен өзүнчө. Болду анда, буюрса келе берсе, рассрочка жолдору менен бар экен буюрса анда, э. Өтө сонун турбайбы, желмаянга болбойт да? Желмаянга болбойт. Трактор желмаяндарга болбойт да? Болбойт. Жакшы. Ишиң ийгилик ана, жакшы иш кылып атыпсың, эл кызматына жүрөр буюрса. Муну билбегендер бар буюрсачы. Эми азыр чагылдырып көрсөтүп бердик. Буюрса сага чалып, да байланышып, дагы кенен маалымат бересиң бул боюнча. Азыр биз ошол, бул Ленин көчөсү, э? Ленин көчөсү. Эски мал базардын көчөсү да. Эски мал базардын көчөсү. Ылдый түшкөндө эле бул жакты таап келет, оңой эле таап келет. Жакшы, буюрса, телефон номерлерин жазып койдук экранга. Байланышып, могу өзүңүздөр машинаңыздар кандай, бүт айтып, бул жака кеңешсеңиздер болот. Келсеңиздер, коюп берет. Только бияка келиш керек да. Ооба, бияка келип, чалып, любой момент келе берсе болот. Жакшы, анда ишиңе ийгилик.